Сиз эң биринчи $500 канча жашыңызда иштеп таптыңыз эле? Менин оюмча адамдардын көбү бойго жеткен куракта иштеп тапса керек. Бул Илон Маск. Сүрөттө Илон 13 жашка чыккан күнү. Ал бактылуу, анткени 1 ай мурун ушул оюнду жасап $500 саткан. Оюнду ал программированияны үйрөнүп өзү жасап чыккан. Салам достор, Санжар. Бул видеонун карманы 21-кылымдын генийи, дүйнөдөгү эң таасирлүү адамдардын бири Илон Маск тууралуу болмокчу. Андыктан ыңгайлуу отуруп алыңыз жана лайк, комментарий калтырганды унутпаңыз. Кеттик. Илон Приторий шаарында төрөлүп өскөн. Бул США же Канада эмес. Приторий Африкадагы шаар. Анын ата-энеси Канададан көчүп келишкен. Апасы модель, атасы инженер болуп иштеген. Бала чагында Илонду аутист деп ойлосо болот. Ал көпкө чейин жалгыз, эч ким менен сүйлөшпөй жүрө берчү. Аны мектептен классташтары да сабап койчу. Бир жолу тепкичтен ылдый түртүп жиберишип, Илондун мурду сынган. Илон аябай көп окуучу, күнүнө жок дегенде эле 10 саат. Ал эми дем алыш күндөрү 2-3 китеп окуп салып ага көнүмүш адат болчу. Көбүнчө фантастиканы жакшы көрчү. Энциклопедияны кайра-кайра окуп турчу. 10 жашында Илонго атасы компьютер белек кылат. Программированияны ошол компьютерден үйрөнүп, 12 жашында оюн жасап $500 саткан. Жакында анын ата-энеси ажырашып кетет. Апасы Канадага кетип, атасы Африкада калат. Балдар атасы менен калууну чечишет, бирок көпкө эмес. 88-жылы мектепти бүткөндөн кийин Илон 17 жашка толгондо жана армияга кетчү убагында ал апасына Канадага көчүп кетет. Ал жакта кыйын күндөр күтүп турган, анткени ашыкча акчасы жок болчу. Ошондуктан ал фермага байкесине жумушка кирет. Анан Ванкуверде пилорамада тазалагыч болуп иштейт. Ага катарлаша эле Королдук университет Кингстонда билим алат. Мындан ары кызык окуя. Маск 20 жаш кезинде байкеси Кимбел менен ар кандай бизнес кылуу мүмкүнчүлүктөрүн издеп, справочниктеги болгон бизнесмендерге чалып түшкү тамактанууга чакырып башташат. Мындай бизнесмендердин бири Канададагы банктын топ менеджери болгон. Ал мындай сунушка таң калып, жолугууга макул болгон. Түштөнүүдө Илон ага аябай таасир этип, ал Маскты жайкы стажировкага өзү иштеген банкка чакырат. Банкта Илон саатына $14 акча алып иштеп калат. 92-жылы Маск СШАга көчүп кетип, 2 жогорку билим алат. Биринчи университетинде окуп жатып, Илон башка студенттерге буйрутма менен компьютер чогултуп берип акча тапчу. Ал эми экинчи жогорку билимин алып жатканда группалашы менен 5 уктоо бөлмөлүү особняк ижарага алышкан. Окуусун жана жашаган жерин төлөө үчүн ал особнякты дем алыш күндөрү түнкү клубка айлантып, кирүү үчүн тең туштарынан $5 алчу. Кийинчерээк ал Стэнфордко окууга тапшырып, көп өтпөй байкеси экөө Zip2 проектисин иштеп чыгуу үчүн окуусун токтотот. 95-жылы 23 жашында Илон байкеси менен Zip2 деген стартапты ойлоп чыгышат. Бул сервис тиги же бул компаниянын картадагы адресин жана ал компания жөнүндө информация кыска маршрутту түзүп берчү. Бул азыркы Google же Яндекс карта сыяктуу эле. Стартапты ойлоп чыкканда Маск 2 жолдошу менен ижарага офис алат. Алар күндүз офисте жашашат. Анткени батирге акчалары жок болчу. Түнкүсүн компьютерде код жазып, күндүзү интернет ылдамдыгы жайлаганда уктап алчу. Бул проектиге Илон акчаны каяктан алганы кызык болсо керек. Көбүнчө маалымат булактары акчаны атасынан алган дешет. Сумма $28,000 болчу. Илон өзү бул маалымат жалган деп, атасы менен мамилеси начар болгонун айтат. 99-жылы Zip2 сервисин $307 миллион сатышат. Маск $22 миллион акысын алат. Бул эң биринчи кымбат бага сатылган интернет компания болуп эсептелет. 27 жашында Маск өзүнүн биринчи миллиондорун иштеп таба баштаган. Ал акчага Маск McLaren F1 унаасын $1 миллион сатып алат. Унаасы менен күндө жумушка барып, 18,000 километр айдап салган. Бир жолу PayPal'дын уюштуруучусу жана Facebook'тун биринчи инвестору Питер Тил менен баратып, "Карасаң, мен кантип жасай алам" деген сөздөрдөн кийин газды жерге чейин тепкенде 640 аттын күчү бар унаа оодарылып жолдун четине кулайт. Унаадан башкалары аман калышат. Эң кызыктуусу унаа страховкада эмес болчу. Буга Масктын өзүнүн да күлкүсү келген. Кийин ал XCOM деген компания түзөт. Бир жылдан кийин конкуренти PayPal менен биригишет. Көп өтпөй, кеңеш директорлору менен келише албай, аны ген директор ордунан түшүрүшөт. Кийинчерээк eBay $1,5 миллиард PayPal'ды сатып алышат. Бул келишимден Маск $160 миллион акысын алат. Биографиядагы бул учур ийгиликтин тарыхына айланган жер. Биздин каарман тобокелге салып, $80 миллион Tesla Motors компаниясына инвестиция кылып, ген директор болот. Эгерде сиз Үңкүрдө жашабасаңыз, бул аталышты так уккансыз. Бул унаа чыгаруучу компания. Тагыраак айтканда, электромобиль чыгарышат. Ал кезде электроунаалар жай жана түрү суук болуп эсептелчү. Бул түшүнүктү Tesla компаниясы жоготууну каалаган. Азыр деле кээ бир айдоочулар кадимки күйүүчү май менен жүргөн машиналарды
электромобилдер алмаштыраарына көздөрү жетпейт. Тесланын электромобилдери өтө кымбат болчу. Топ Gear сыяктуу телешоулар брендке терс таасир калтырышкан. Буга Маск колун чүрбөй, сабырдуу болуп, тайманбас чечимдерди чыгарып, керексиз жумушчуларды бошотуп, компанияны автомобиль гигантына айланткан. Азыр электромобиль дегенди укканда баары Тесланы элестетишет. Илон өзү айткандай, Тесланын мааниси электромобиль бат чыгышына түрткү болуу. Бул ишенимдүү транспорт жана айлана чөйрөгө жардам кылуу. Биз ойлойбуз, адамзатка калышкан экология маселеси эң маанилүү деп. Эгерде кимдир бирөө келип, биздин Tesладан дагы жакшы унаа жасап, биз унааларыбызды сата албай банкрот болсок дагы, мен баары бир дүйнө үчүн жакшы деп ойлойм. Менеджмент сабактарында лекторлор чектен тышкары ойлонгула деп кеңеш берет. Бул боюнча Илон Маск докторлук даражаны алды десек жарашат. Маск башкалардан өзгөчөлөнүп, тобокелге салып иш кылуу менен айырмаланат. Жазуучу Макс Чавкин айткандай, күндү өткөрүү үчүн Илон 2 стимуляторго таянат: кофеин жана адамзатына Марсты колонизациялоого жардам берүү. Ачык бололу, ким Марсты колонизациялоо боюнча ракетаны бир нече жолу колдонуу жөнүндө ойлонот. Илон Маск чектен тышкары эмес, биздин дүйнөдөн тышкары ойлонот. Ал ракета курууну, программированияны 10 жашында үйрөнгөндөй үйрөнгөн. SpaceX'тин ийгилиги Тесланын ийгилик тарыхына окшош. Башында алар 3 жолу орбитага чыгуу үчүн ракеталарын учурушкан. Бирок 3 жолу тең ийгиликсиз болуп, ар биринде $1 миллион чыгаша болушкан. Эгерде дагы бир жолу ийгиликсиз учуу болсо, Илон Маск баарынан кол жууп калмак. 4-чү аракет ийгиликтүү болуп, НАСАдан контракт алышат. Ошол учурдан баштап артка жол жок болуп, SpaceX биринчи космоско ракета жеткирген жеке компания болгон. 5-май 2019-жылы SpaceX Starlink спутниктерин космоско жеткирип, дүйнө жүзүнө бекер интернет таратуу үчүн ийгиликтүү сыноо өткөргөн. Биз көптөгөн кинолордон учкан унаанын келечеги чоң экенин көргөнбүз. Бирок Маск бийик ылдамдыктагы транспорт үчүн Лос-Анджелестен Сан-Франциского чейин туннель казат. 2013-жылы Маск Hyperloop ылдам поезд концептин сунуш кылат. Hyperloop бир чоң шаардан экинчи шаарга бийик ылдамдыкта адамды жеткирет. Анын ылдамдыгы саатына 700 милге жетет. Илон бул ойлоп табуу $6 миллиард талап кылып, ишке ашыруу үчүн 10 жыл убакыт кетерин айткан. Маск эч качан артка чегинбейт. Бир жолу интервьюда менин менталитетим самурайдыкындай. Мен колумду чүргөнчө утулганым жакшы деп айткан. Бирок бул принцип эле эмес, Маск өтө эмгекчил адам. Жумасына 120 саат эмгектенип, иштеген жеринде уктап калчу. Анткени үйгө кеткенге убактысы жок. Ал SpaceX'тин негиздөөчүсү, Tesla жана Neuralink'тин ген директору, SolarCity'нин председатели. Ал эмигранттан США-нын кеңешчисине, ийгиликсизден дүйнөнүн эң бай адамына чейинки жолду басып өттү. Азыркы учурда Масктын байлыгы $188 миллиард түзөт. Тесланын акциясы 7 январда 5%га өсүп, анын эң чоң акционери Илон Маскты Amazon'дун негиздөөчүсү Джефф Безостон басып өтүп, дүйнөнүн эң бай адамы кылды. Достор, видеону көргөнүңүздөргө чоң рахмат. Илон Маск жөнүндө өзүңүздүн оюңузду комментарийге калтырыңыз жана лайк басып, биздин каналга катталганды унутпаңыз. Көрүшкөнчө.